Bismillah. Assalamu alaikum. Урматтуу туугандар, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, жылкы сүйүүчүлөр. Өзгөндүн Мырзаке айылында туугандар ак тилеканын 2 атын тартабыз. Бул чыгарылышта улакка чабылып жүргөн аттардын экөөсү сиздерге чыгат. Туугандар, бири ушул сары ат. Бул жакта улагы өтө күчтүү тор ат байланып турат. Азыр муну дагы көрсөтөбүз сиздерге. Бул чыгарылыш азыр ак тилеканын жоктугуна байланыштуу ак тилеканын иниси аттар боюнча маалыматты сиздерге жеткирип берет туугандар. Номерлер алдыга коюлат, адаттагыдай. Кимде ким ушундай баасы жөндүү аттарды, улагы бар аттарды издегендер болгон болсо, номерге чалып сүйлөшүп, аттын ээси менен байланышып баалашсаңыздар болот. Анда биз баштадык. Бул аттардын маалыматын айталы. Биринчи номер. Бакыт, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Жакшысыңбы Бакыт? Жакшы, рахмат. Иштер болот абы? Жакшы, шүгүр. Аттардын экөөсү чыгат экен, Бакыт? Экөө чыгат. Кандай аттар? Ак тилеке тандаган аттарбы? Ак тилеке тандаган аттар да. Жакшы аттар. Жакшы аттар, Кудай кааласа. Экөөтөн кыргыз жылкы окшойт. Экөөтөн карабайыр эле, кыргыз жылкы эле. Мына биринчиден баштасак. Бул жалтыраган сары аттын жашы кандай? Жашы 2 асый Замир. 2 асый. Жоон жолпот экен, а? Жоон, казыктуу. Казыктуу. Бунун улагына кандай? Тамайбы же? Улагы тамай. Улагы тамай. Тамай улакка жарап жүргөн деп берди, алдык. Улакка жарап жүргөн ат. Үйүрү бар бекен, жок бекен? Үйүрүн сурабадык. Азыр үйүрү деле бүтүп калды го. Өзү негизи мындай үйүргө жүрсө керек эми. Сурабадык анын ачыгы. Таза кыргыз жылкы бар экен, а? Таза кыргыз жылкысы. Караңыздар туугандар. Сары кашка ушул жоон жолпу келген биринчи номердеги аттын жашы 2 асы экен, 5 жаш экен достор. Ат азыр мындай толгон убак окшойт, а? Ат толгон убак, өтө суу элек. Суу элек. Суу туш керек. Азыр мындай кыска нуска чапсак болобу? Азыраак. Азыраак эле. Ооба, чапсак болот. Ден соолугу жакшыбы, Бакыт? Ден соолугу ичип жеши. Бүт бар жайында. Жооштугу. Жаш бала деле карай бергидей. Өтө жоош экен. Боюнун бийиктиги канча чыгат? Бою 1.60 чыкса керек, өлчөбөдүм бирок. 60-тын айланасы. Айланасы болуш керек. Ат мындай жоон болгону менен өтө жеңил, Замир. Жеңил экен, а? Туяктары, а? Туяктары өтө жеңил. Мына туугандар, туяктары жеңил, оозу жумшак экен. Оозу жумшак. Эки жака бирдей. Чыңгыз бир паураттарын көрсөтчү, буроолорун. Бул аттын жылоосу да жакшы экен. Жылоолору дагы бүт бар жайында. Азыр бир жылоолотуп көрсөтөбүз туугандар. Мына достор, жеңил туяк сары кашка, жоон жолпу ат, караңыздар. Мындай караганда оор көрүнүшү мүмкүн, бирок өтө жеңил. Чулкаш жеңил экен да? Өтө жеңил. Жоон да. Суу элек бар. Суу элек анча, а? Суу элек. Болду, чыңгыз, болду. Мына туугандар, буроолору. Баягындай пейилдери жок бекен, Бакыт? Жок, андай пейили вообще жок. Деп тиште бербейт, а? Жок. Канча жем берип атасың азыр? Азыр 2 килограммдан берип койтам. 2 килограммдан. Чыңгыз бир мынаяктан жылоолосун көрсөтчү, а? Ошондо айланып барып. Аттын жакындан бир көрсөтөлү аларым дагы, а? Бияка. Болду. Мына жерге келип турчуңуз. Мына достор, биринчи номердеги аттын туяктары таза экен. 4 казыгы таптаза. 4 казыгы таза, главный, а? Бул ат баатындай доңуз баш деген андай нерселер жок. Андай нерсе жок, оорулары жок. Таптаза. Туяктары тебеленген жерлер анча-мынча бар окшойт. Анча бар. Чабылган ат достор. Чабылган атты ким дагы чабам дегендер болсо, баасы канча деп айтабыз? Баасы жакыныраак эле 180 миң. 180 миң сом. Ошондо 2000 доллардын аз-маз ашат экен, а? 2000 доллардан. Ошондой болуп калат. Кеми болот да? Кеми болот, аз-маз. Кеми болот. Мына достор, ак тилеканын биринчи номердеги аты ушул сары кашка ат болду. Таза кыргыз жылкы аттын бири. Чыкты туугандар. Рахмат айтып эле минет, Замир. Рахмат айтат, Кудай кааласа. Ат жакшы экен да, мындай. Жакшы. Жоон, үстү кандай үстү? Аябай толук экен. Ток бекен бир көрөлүчү.
аттың үсті. Болды, кейінгі атқа өтеміз, 180 000 сом алдағы мен жазып қойдым, достар. Екінші нөмірдегі торы чоң атты көреміз. Екінші нөмірдегі атты тартып баштадық. Мына туғандар торы ат. Бақыт әм бұл аттың бойынша малымат бір. Бұл атын азырқында су кешкенделі кечеге бұл топты? Құда қаласа. Құда қаласа. Кечер. Қандай ат екен әм? Қаяқтан келген ат екен өзі? Жашы қандай екен? Бұн жашы 2 асый бұның деле заң. Улағы гарантия. Гарантия берді, а? Ооба, гарантиясы мен алдым. Жақсы. Любой жерге минген адам эле бир карап эле билет мынча. Қандай екенін деген, а? Үстүнө чыгып бир мингенде эле билинет ат. Жануар, бұлдағы жоон, uzun ат екен, а? Жоон ат екен? Uzun екен, да? 4 мүчөсү Келішкен. да. Бұлдағы қырғыз жылқының тазасынан ба? Таза. Мына достар. Борсоқтай болған торы қашқанын пешенесінде қашқасы. Мына тоғандар көрініп тұрады, мұрдың ұшында. Қара тұяқ. Бойы қанша шығады? Бойы 1.65 шығып барса керек. 65-ке жетіп барса керек, а? Жетіп барады. Жашы қандай? Жашы 2 асый. 2 асый. Бұлдағы ат толған әлі оға ұқсайды бұның деле. Бұл деле өтө суу илек. Кичине суу ич керек, миниш керек. Буролору. Мен чыкты да. Буролору жақсы екен, а? Буролору, жылолору өтө жакшы. Құда қаласа уят кылбайт. Уят кылбай адамды, алған адамды. Жақсы. Чыгылам деп. Только мини жүрүш керек тақырап. Жашы қанша дедің? 2 асый. Жашы екен да. Мына туғандар 2 асыйдағы торы қашқа ушул атты мына достар көріп жатасыздар. Эми қазықтарына келеміз. 4 қазығы тап-таза. 4 қазығы таза. Тик тұяқтан. Тұяғын жанынан көрсетейінші. Бұның деле аюы жоқ бұ? Аюы жоқ. Қараңыз туғандар. Аттың алды үсті. Бұны көп чаппай тоқшайыз? Жоқ, көп чаппайыз. Аз-мазлы. Az-mazlı. Kişine ona kısa koyuyoruz çıngız. Çüde. Algan adama buzluk alvasın. Baldı. Kız karagılı. Öte köp minilekti hazır. Tak. Tohtosu öte ukmuş ekeni. Orada elpek. Bu ancağına getirip geçelim. Mana dostlar. Baldı. Attın başqarуу сайыбай жақсы екен. Тартқан жағына кете тұрған елпек ат екен достар. Улағы бар. Аттың әмі басы қанша? Бақыт? Басы әмі. Келістіре қойшы. 250 000 жақын жазамыр. 250 000 сом. Ошондо $3000 болып қалады екен, а? Ооба. Долларға 3000. 500 000 айтпадық, 250 000. Жақын келді, жақын қоятасың. Болды. Мына достар, андықтан Ақтыры екенің аттарының екіншісі. Болды, шыңғысыңыз. Өте ықшам ат екен да. Тартқан жеріне тоқтап, қаққан жеріне жете тұрған. Билле мені көріп. Жақтырауы? Үсті толы? Үсті өте толы. Мына туғандар көріңіздер. 250 000 сом, $3000. Аттың үстін бір көрелі дағы туғандар сіздерге ат жағап қалған болса миніп көресіздер келіп Мырзакеге. Аттың тұрған тұрушы ушыл ат. Үйге қойыпса, ұлыналы, ұлақа чағып. Үйге қойылған бекен өзі? Жоқ, ем қойып. Ем қойса деген, а? Ем қойып. Мына, ат іздегендер, чалып сүйлөшіңіздер. Бияққа бастырып кете берші. Мүчөлі ат, торы қашқа. Ақтылы екенің екінші аты шықты. Анда бақыт содаңа береке болсын. Оласаға игілік. Аттарын жақсы таңдапсың, мына туғандар. Көрішкенге шейін тынш болыңыздар. Ат жаққан болса алдыдан номерлер қойылды, чалып сұраңыздар.